Алейкум, урматтуу подписчиктер, жалпы эле YouTube көрөрмандар. Дал ушул Өскөн 83 деген канал бүгүнкү күндө 16 000 подписчик кармап турат. Өзүңүздөр көрүп эле турасыздар. Бул жерде биздин ар бир көрөрмандарга, подписчиктерге, күйөрмандарга, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Бул жерде биздин азыркы учурда көрүп турганыңыздай эң популярдуу видеобуз 2 миллиондон ашык просмотр алыптыр. Жалпы эле бизге комментарий жазган баардык инсандарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул жерде каналдын автору, бул жерде Өскөн байкебиз турат. Жана ушундай эле Тынар байке, жалпы эле биздин сайыпкер агаларыбыз бүгүн биргеликте дагы ушул жерге келип отурабыз. Тынар аке. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube каналдын катталуучулары! Мынакей, бүгүн Өскөн досубуздун YouTube каналында катталуучуларыбыз 16 миңден ашып, ол жерде сыйлашып, бири бирибизди олтурабыз. Мынакей, сайыпкер Өскөн досум, Султан досум, мына талант сайыпкер, Өскөндүн эң курч оң колу десек дагы болот. Эмне дейбиз, бул кыргыздын жанагы айтмакчы, кыргыздын эң алдыңкы жигиттерден болгула, дайым ушундай ынтымакта жүргүлө, кыргыздын жакшы жактарын алдыга чыгаргыла, кыргыздан кандай жылкылар чыкканын, илгерки ата бабаларыбыз кандай жылкы таптагандарын мына кыргыз жигиттерибизге өзүңөр көрсөтүп, үйрөтүп дегендей, анча мынча зарыккандарга жакшы аттарды жеткирип берип, мисалы үчүн, ошо жакшы ийгиликтер жүрө берсин. Эми аз маз болсо дагы, досум, ушул кичине куттуктоо немелери бар, досум. Мына, кыргыздын башынан ак калпак түшпөш керек, ак калпакты кийип, мынакей, касырап жүрө бергиле. Молодец. Ак калпак башыңардан түшпөсүн. Ке, талант сайыпкер, мына, ак калпак башыңан түшпөсүн, дайым ушундай кыргыздын керегине жараган жакшы сайыпкерлерден болуп, мынакей, алдыга жүрө бергиле. Молодец. Рахмат, досум. Рахмат. Талант, сиздерге ийгилик. Рахмат.